nersenin tartıyımından alparaylı. Sovetler sayısında kadınlar, asakallar berdi oturasa bir sayılı beste olaydı. Şol özü ben Ali Sovetler sayısında emez. Hazır bardıq memleketlerde özü memleketin postanavleniyesi var. Diyalo производства için. Şol postanavleniyelerde ayarda arız yazılı, erecesi, çoğul yapı, bu erecesi var. Oşanı saktap çoğuluş ötkörüp bugünkü yaşına kayıp çoğuluştu. Hürmatlı bugünkü çoğuluşta gelgen aksakaldı. Çakırılganı gene özlegen 41 adam ile, 41 aksakaldı. Oşanın 32'si geldi. Kvorum var. Andan çıkarımda töragalar, yaşlardan, şu aksakallardan mülgü alsın hep çakırdırıyor. Onlardan 10 çaktı gelgen. Ayakta 42 adam hazır çoğuluşta geliyordu. Kvorum var. Çoğulmuş. Açılsın mı? Gündegin açılsın degen yoldaşlar kola salıp koyacak. Sürümüzler. Karşı, kalız yok. Anda çoğulmuştu açık ediyor. Tutulanlar çoğulmuştu tertipli olup barışçı. Cumhurşu Prezidenti şey oldu. Cumhurşu Prezidenti sonuçlar 3 kişiden olsun. Bakalım görse bakalım. Gündegin Cumhurşu Prezidenti 3 kişiden olsun. Sürümler karşı kalması. Anda Prezidentim'de günde sunuş var. Mende sunuş var. Hurmatlı aksakallar, ең ұлы ақсақалымыз мына Байысбеков Мамазалы, Орозбаев Турдалы, Шакиров Абдығани. Anda şu 3 kişi Cumhurbaşkanı Prezidentine saylansın diye yoldaşlarla boş veriyorsun. Karşı falan. Şakirov var burada bıraksın. Bir saat, 2 saat içinde reglamenti bekli olmasa ama reglamentini çözülüp öter. Ana gündeki buna doklad için 10 minut koçayın, yarış sözge 3 minut koçayın, spravka için 1 minut. Şu reglament gündeki bekitilsin degen aksakallar, yoldaşlar, boşlar. Şimdi karşı kalır. Anda reglament bekildi. Birinci mesele boyunca dokladçı Orozbayev Turday. Ama tutulanlar anda ben kıskasındayım. Ona bu yerde ben yeki aksakalların toğlu şunlardan kaldı. Başta bir aksakallar toğlu uyuşturmadıkken ben de bundan 3 yıldan kaldı. 3 yıl için hoşlanmadım. Alemi atının Rüşşi Sayet Aksakallı'dan olmanıken bir ilanı ahırı ekber aldı okşak çaldı. Hayda bir. Kişi Sayet al toplam. Oşama adremi biz Oşal Aksakallarının törenasına ötkönde var onlar bu olduğundan Kasım'da Batağalar'dan yerde var bir aksakallar toplanıp süret götüştü bile. Süretten değil bizden bölünüş var, 13 kişi toplanıp törenanın şaylaştırdı, 13 kişi. Onun bayası çoğu çıkan sürekli Facebook'a verip, şunca adam toplanıp aksakallarda şayladık degen mesele oldu. Ağzı yeniçilik geceleri farklı bir yerden gitti. Yok ben hani törenası var için bir karşılığında Dostoyevni Yertağ'ın ödegen aksakalımız Aytabeken'den temizlendim yaşımda kararlı. Şu aksakallar kendisi ben ağa ettim. Aksakal oldum ben barar oldum. Koordinasyon müsaittir, anerçip etmedim. Sovet Kırgızski diasporada anerçip etmedim. Kırgız birliğinde anerçip etmedim. Barına barar bu. Bizge daha gelgin çoğuşkadır. Gerekli olay yok. Buna bunlar çaktırdı. Böyle öyle. Ama ben düşünç aksakallar törebası yokla çay için. Bunda
uçuraşıp duruyor. Деген sonuççuluk Töreğan'ın özünü şaylaylı, strukturasını tüzöylü, zamların şaylaylı, konkretli bir işte bölgülerini degen sonuç olup bunu düşünmüş. Maksatmış, düşünmüyor. Uşağı hazır sizlerden ben sözümü bitireyim. Hazır sizlerden sulanış, yarış söz ötkönde her birimizde, konfikrimizde gayet tutup şu Töreğan'lıklar kandidatlarını talep sunuşlar kesinlikle. Ben bayağı bülten yazıp, vurma yazıp, andağılmayla şöyle atkırıp diye kalasa oynayalım ha? Töreğe zamlarını şayla var. Ne dedim? Ben daklatım bitti, hazır yarış söz var. Yarış sözde kandidatlarını her birimizde bildiği göreşlikler aralıktan sunuş kılsanız da bana anı Şaylov'a, Boloskova yolundağı familyasındağı Musaadettin negizinde birinci, ikinci koyup Doğuşma ötürüz. Gün doğuşansı Töreğan'ın ana zamlarını şayla koyuyoruz. İşte aktarıyoruz. Biz tanıt ettik. Ben damlattım bitti, onda yarış söz götürüyor. Şimdi Doklad sorağım sebebi azı komşulukta Aksakallar Kengeşi boyunca Muhtar Bey arasında sözler aytıldı. Uşul boyunca özüm oyumu aytıp bir sizlerge informasiya berim geldi. Высший совет, низший совет болып кетті. Шулардың бары азыр başında айтып атпайбыз ба, ереже жоқтығынан ушул. Мен азыр biraz тарихқа түшөйүн. 2007 жылы мени кыргыз биримине жетекчилик шайлаштылар. Анан ошондо Аксакалдар кеңешин түзгөнбүз. Ал мезгилде бир эле оюн бар. Москва боюнчачы. Бүгүнкү күндө мына 100дөй деп атат да. Анан ар бир коомдун өзүнүн аксакалдары болуш керек. Бирок биз кыргыз болгондон кийин ошол структурасына кирди эле. Мына айталы экебиз бул жерде отурат. Мына 50дөн ал мезгилде карап көрсөк 55-60 жаштардагы эч ким жок экен. Эң улусу 50 жашта экен. Анан 50 жашта кимдерде отуруп, анан кийин Аксакалдар кеңешине 50 жашка чыккан кишилерди биз ушу коомдун аксакалы болуп шайлап алалы деп туруп анан шайлаганбыз. Эми кийин эмне өзгөрдү? Кыргыз биримдигин бир эле коом болгон үчүн Кыргыз бирим Аксакалдар кеңеши түзүлүп, анда ана бүгүнкү Москвада 40 жылдан бери, 50 жылдан бери жашап келаткан аксакалдар ошол жерге мүчө болуп кетишкен. Кийинчерээк анан коомдор көбөйө баштады. Албетте, экинчи коом пайда болсо, экинчи коомда өзүнүн Аксакалдар кеңешин түзгөнгө акысы бар да. Үчүнчүсү, төртүнчүсү болуп, анан кийин көйүп кетти. Көйүп кеткенден кийин анан структура кандай болуш керек? Ал структурага эч ким көңүл бөлбөй койду. Эми бир коом түзүп, биздин аксакалыбыз ошо киши ушул сөзүн убагы айтырган болсо, бирок экинчи коом бул кишини кабыл албай коюшу мүмкүн да. Бирок себеби ал айтат, биздин аксакалыбыз бул кишинин сөзүн убагы дейт. Ошончодон тыркырап анан кийин ар кандай сөздөр болуп кетти. Мен оюнча эч кандай трагический эчтеке болгон жок. Азыр дагы кеч эмес, ушул мурда коелдап туруп, ар бир коом өзүнүн аксакалына представительн бериш керек. Мына биз башында ошо сурандык сиздерден, биздин төрагалар сиздерге жиберди. 50 жаштагы аксакалын жиберишсе, кээ бир коомдор көрсө андан улуу аксакалы жок экен. Кээ бирөө 70 жаштагын берди. Себеби ошол коомдун аксакалы, биз ошончо кишини угабыз деп туруп жиберди. Мына жиберди. Мына 2 ай эмес 4 ай. 4 ай болду, 4 ай болсо, 4 айдан бери мына бири-бириз менен жаштакай таанышып, жакшы линия менен кетиптабыз. Эми баягы мурдагы кыргыз биримдин аксакалдары эмне болду? Ушул болот. Эмне биз кайра аксакал болбой калдык депчи. Алар деле аксакал. Бирок алар жаңы түзгөн коомдун уюмуна аксакал боло албайт да. Вот ушул жерде көпчүлүгү тааныбайт, кээ-бирилер тааныбайт. Анан аксакалдар деп тургандан кийин например, алай коомуна алып барсак, мурда кыргыз биримдин аксакалдарынчы ал коом кабыл албайт да. Себеби алар өзүнүн аксакалы. Ошол себептен кичине түшүнбөстүк болду эле. Азыр кайрадан ордуна түшүрүп атабыз. Эртең акеге ушул боюнча айтты.
киши туура кабыл алды. Эми ошондой болуш керек да деп карачы. Эми мына биз сиздерди аябай чоң рахмат айтам. 4 ай болсо 4 айдан бери мына келип катташып, жакшы оюңуздарга катташсыздар. Мына ушуну булап кетсек. Азыр Кыргыз биримдиги коомдорунун аксакалдар кеңеши десек, ушул Кыргыз биримине кирген мына оң жагыңыздарда турат, азыр жасалаткандар бар. Ошол коомдун уюмдар мүчөлөрү баары силерди угат. Айтпайт, бул биздин аксакалыбыз эмес депчи. Анан ушул направлениени кете берели. Биз эч кимди башка аксакалдарга, мисалы, 40 жылдан бери жашап аткан, 50 жылдан бери жашап аткан аксакалдарыбыз бар. Мисалы, Марат байке, Аскер байкелер бар, андан улусу Белек байке бар, 80-ге чейин калды. Алар ар дайым биздин дастарканыбызда, ар дайым төрүбүздө. Бирок коомдун уюму сиздерди делегат этиби? Сиздер аксакалсыздар. Кыргыз бирим аксакалдар кеңеши сиздер. Мына ушул направленияда, ушул багытта эртабылда келди. Түшүндүк. Азыр биз мына сиздер менен бүгүн жетекчини шайлайбыз. Бул деген ал жетекчини алып салуу эмес. Ал жетекчи азыр ордун таба элек. Табат качан гана уюмдар өзүнүн ошентип представительдер менен шайласа да. Азыр мына жерде легитимный күз шайлоо менен азыр шайлабасак биз ошону угабыз да. Ошол эле сыяктуу эгерде Кыргыз, Москвадагы Кыргыз жалпы диаспорасынын аксакалдар кеңешин жетекчилей турган болсо, ошол коомдордун представительдери мына аксакалдар сиздерге окшогон кишилер ошону шайлаганда анан айта алабыз ошону. Ошо кетип атабыз. Азыр бүгүнкү биринчи шаг болгондо да аябай важный шаг. Мына кыргыздарга жете турган шаг, үлгү боло турган шаг. Эч кандай туура эмес бул жерде болуп аткан сиздер түшүнгөнүңүздөрдөн кийин арттыгыңыздагы элдер барып түшүнөт. Ошого сөзүм аягында ийгилик каалаймын. Кудай кааласа бүгүн аксакалдар кеңешинин жетекчиси шайланса, ошол кишини колдойбуз, ошол кишинин айтканына угабыз, ошол киши менен жалпы чогулуша алабыз. Сиздерге ийгилик, рахмат. Төрағалыққа өзімнің қасым әкені мен көрсеткім келеді. Анан заңым керек аға. Заңда онағы Қарасулық, Саттарбек, бірінші заң. Менің ойым ошол. Бұлар сілеғаннан өздер қарыш керек. Төрағалыққа бірінші заң Саттарбек. Туғанда арбаңыздар үлкенменен ұшырашылек болсын. Дайда, негізі біз ақсақал шайлап отқанда, біздің жұмысшылықтың бардың турада легитимный. Анткени ар бирибизде ар бир район тигил же бул коом элдер бизди аксакал деген наам берип ушака жиберди да. Бул легитимный да, бул законный жумуш. Ал эми ушу көптөн бери эле айтып келем да мен. Бир сөз болгондо эле Эртабылдаке дей беребиз да. Эртабылдаке балким аксакал болгондур. Элден улуу экен да. Ал возрастной аксакал да. Ал аксакал дегенди чаны bir жерге чайга барганда ким улуу болсо, улуу киши уялып туруп калса, аксакал өйдөтүңүз, аксакал келсиз деген эле сөз. Ал эми биз Москвада жашап аткан ар бир райондордун элдердин кызыкчылыгын көздөгөн аксакалбыз да. Ошон үчүн биздики легитимный. Биздики дагы аксакалды азыр Кудай буйрса шайлайбыз, бирок шайласа биздин аксакал вообще тигил коом, бул коом жөнүндө сөз болбош керек да. Анткени биз ар бир адам өзүн мен деп коет да. Кыргызстанда, Москвада мен ойлойм, кыргыз биримдиги деген гана диаспора эли да көп, иши да жакшы деп ойлойм да мен. Бөлөктөрдү мен таанығым келбейт, бөлөктөрдү изучать этким да келбейт да, уккум деле келбейт да. Ошон үчүн урматтуу туугандар, биз ар дайым шайлаганда биздин аксакал, биздин жумуш, биз Москвадагы, Москва областындагы кыргыз элдеринин кыргыз биримдиги диаспорасынын аксакалдын төрагасын шайлады деп, биз ар дайым бийик сыйлыктан жүрө турган аксакал шайлап атсак, жакшы урматтуу. Ким аксакал болсо дагы, ким төрага болсо дагы, орун басар болсо дагы баарына ийгилик каалайм туугандар.
мен ушул айтып коеюн дедим да. А то бардык жерде эле эл табылдаке жөнүндө эле сөз боло берет да. Биз ал бизге аксакал эмес да. Биз аны тааныбайбыз. Ушул аксакалдар кеңешин түзгөн, аксакалдар кеңешин ушул курировать этип жүргөн, постоянно түзүп, көп эмгектерди жасап жүргөн Касым аке эле коем. Ал эми орун басарын, же болбосо тияктарын өзү чечсин да. Төрага өзү чечет. Мен Аксы биримдиги коомунун аксакалдар кеңешинин төрагасы болдум. Атым Искандер Маматов. Сүйлөйүн деген ниетим эмнеге? Наверное, бышып бүттү да. Себеби Москва боюнча бардык кыргыздарда 3 уюм болду деген нонсенс да. Туура келбейт. Биримдигиде кыргыз өзү бир диаспора болчу. Анан кийин мен келгенден угуп, мына координационный советтешип, кыргыз биримдиги. Ошо биринчи келгенде мен эсиңерде болсо керек, мен айткам. Кыргыз бир болуш керек. Бир эле уюм бул, кыргыз диаспорасы болуш керек. Турдалаке ошол мезгилде айткан эле. Армяндын диаспоралары абдан күчтүү. Биздер ошого жетишсек болот. İnşallah yapamız. Bölünüp atамыз. Bölüнгөнүбүздүн натыйжасында ушундай акыбалда болгонбуз. Эми мен айткым келет, аракеттер көп болду. Кимдин эсинде бар болсо, даже Асхат Алиев Буржун кафеси ресторанында чогуу баарыбыздын башыбызды киргизип ынтымак чайын да берди. Ошодон кийин да эч болбой атат. Бириси өзүнчө мен конгрессмин дейт, бириси координационный советтин дейт, бириси высший советтин дейт. Мына эми, наверное, ушул туура келди. Эми кыргыз биримдигини именно кыргыз диаспорасы деп баанагы балыш дегенде бар ошондо. Анысы да бар, жаш бала бар да, ал да аксакал болуп чыгып алат. Мен түшүнө албайм ошону. Ошондуктан мен ойлоймун, бүгүнкү чогулуш эң керектүү, убагында чогулуп атабыз, өз убагында. Ушул бүгүн чечим кылсак, ушуну бардыгына жеткириш. Мен ойлоймун, биз эгерде өзүнчө аксакалдардын кеңеши болсо, тигилердин аксакалы да бизге кошпой, тиги кошпой. Бардыгына эле бир эле аксакалдар кеңеши деп атап коелу. Пускай бизге кошулуп баш бириксе, анан биягыда биригет болуш керек. Ошон үчүн башты бириктирем деген оюм бар. Ошон үчүн анан төрагалыны действительно асын аракет кылып атат. Чуркап атат. Убактысы бар экен. Аксакалдардын кеңеши төрагасы Карагыл жарайынан болом. Мекбаев Аскербек Майлыбашевич. Ауыл билсеге мен разы болуп отурам да. Биринчи төрага жөн болуп калды. Негизи так айткан нерсе туура калмашы керек да. Себеби өзүн көрсөткөндөрдүн 80% өзгөрбөсүңөр ал жеке кызыкчылык. Мына азыр Касым аканы эл көрсөтүп атабы? Бул деген жакшы нерсеге апарат да. Себеби ал киши өзү көрсөткөн жок, эл биз көрсөтүп атабыз да. Мен да ошону колдойм. Негизгиси ал жерге келип жанагы жерге келип суроолор токтолуп атпайбы? Бул нерсе боюнча Турдалакка жети ай мурун ушул аябай көйгөй болгондо тууганда. Бирок мен эмнеге ыраазы болуп турам? Алла Таала бизди карап турат. Агы сымбат дейт. Биздин ушуга сабырдуулук менен ушуга жетип келди. Эгер ушул ойлогон максатыбызды 6-7 ай мурун иш жүзүнө ашырганыбызда эмне болмок? Анда анча-мынча арабыздан чыкмак. Эмне себептен экинчи кошкордун башын пайдаланып атасың дейт. Мына эми азыр ошого Кудай Таала шарт түзүп берди. Эми эки кошкордун башы көрүнбөйт. Себеби жана Эртаулдака өзү признавать этип айткан турбайбы? Себеби аны биз адаштырган жокпуз. Аны Кудай Таала адаштырды. Ошонун результаты мынакей. Азыр биз жасап аткан иштикке эч ким күнөө кое албайт. Эгерде араңыздарда күнөө болсо айтыңыздар, ошону алып жүрүңүздөр. Экинчиси, мына ол азыр Кудай кааласа шайлайбыз. Дагы талыкта калып кете турган мен бир жерде ушундай шайландан өткөргөмдө
Жөнеле 4 kişi koyğanda 3-ünü alıp durup sen bolasın dep durup şaylagan günler bolgan. Tarıkta kalıp ketelim depçi. Emin mına ol hazır egerde şu hazır men aytkanday bolup şaylasa, sana sizler oylagандай bolsa, anda şunu ukkan el bar razı olur. Mına bizim Kırgız eli çoğulup aksakaldar kengeşin jönele çiri jok ele şurada bir yeniden ol çıkarıp bir jakardan baş çıkarıp tutup şaylap oturdu. Anan keyin men şu dağ gayrı sözde çıkıp taşıp oturgan. Daha bir nosu var. Şaylagandan keyin bu Kasım Aka jirgabay. Bu Kasım Aka'nın açık ayttan bu tüyüşükke getirdi. Bu bir hakkında tozok'a getirdi. Bu toza oyluğumda geçip koysun. Bu kıyınçılık işe getirdi da şu kadar kayılırdı. Bu yerim için işte pireydi. İki kişi gana makul oldu. Bu işkeçi. Bu yerim için işte pireydi degen adam makul oldu. İkinci jönele men şu atasını alıp jönele bir PR bol jüreyim ben. Töreğe dedim atka kom jürey degenler var. Biz bu da kalasa Kasım Aka'dan onu kütpeyüz. Kasım Aka'ga Türk'te sağlıp şunu vardı orgetip eşçün. Görtüküsü golü öttep koyup şu. Bu da kalasa Kasım Aka'nın ağzı şaylay turgan bolsаңыздар, bu kişiye biz jardan 500 gerek. Jardan 500 gerek. Bu kişiye Türk'te sağlıp siz töreğe boldunuz, var jasa dep turup kemçilikini aytamiz. Yok, jardan 500 gerek. Oşondo biz iyilikке жетişemiz turganдар. Anan keyin dagы azыр aytып keteyim bu tirekte. Mına jerde köpçüңүздөр tanısaңыздар, jarыңыздар tanıysыздар. Mına ol 4-5 aydan beri mına çatqa çıkanda Devir men tanıganlar sen nege жазбай айтасың, не sen metip айтасың deydi de. Ben oşonun aldına aytıp keteyim turganдар. Eger de özünüzü sıylay birinci. Anan mına ol köpçülük aksakallar sıylay. Sıylaş üçün ne işimiz gerek? Çatda hiç talaş tartışık kılbaydı. 5'ke 5 olsa 11 bulat, 9 bulat talaşpaydı. Dişkasına çıkalıp kalasan, kalağında talaşa verelim. Onun için al jerde manilүү nesileri talaşalıp turganlar. Keyde açık söz geçebilir. Üyülüğüde münözlerinizi gösterip koyatağız da olmaydı. Ya da eşitli aksakallarımız turat. Özümüz tenglerge bol turuğa düşünürüz. Şu aksakallarımız turat, yüzlü aksakallarımız. Bunlar jaman oylaplar. Bunların daşı göңülü kirlep, oşu jerde jürgөнгө kıçırak olup gidip de çıkıp ketsem deyip. Onun için bir ulumuңuzдардан dagı, yaşlardan jana zamandaş dostlardan suranıp keten oşu jerde biz özünün adeptülüğümüzdü tertipli saktaylı turganda. Mına şu men dagı şu Kasım Aka sizin kandidatlarınızды şu yerde köpçülük koldaýız. Sizge kuch kuvat bersin. Siz yana koy karapka olboy bizim motor bolup iştepemiz. Söz Karaköy şaharının masakalı. Sözdü badına söylep ketişti. Bekten sunuş, azı toyga şaylamayız. Toyga şaylangaga uşul büyümdük komu kayсы жылы башталып, кайсы жылы чачылып, анан чачылган кайта büyümdük коомун чогулткан биздин аксакалыбыз бар. Ушул адамды сунуш кылсак кантесиң? Kasım Aka kapı olmaysa, şu Oğuz'alı, evet Tudan Akeli sunuştaydılar. Uşul büyümdü komun, şu bu emetilgen, çarşılık ketken büyümdü komun toptagan kişiye. Aga olmasa Kasım Akeni, Sata Akeni. Sunuştayım. Men özüm, mineynem, özüm yemem. Anan kim kanday kadar hikmet etse, özünüzde kalp göster. Men sizde kataylı böyle şahidim, bir kişinin yemeği aksakalım. Birinçiden ben dagı uşul jerde oturgandардын баардыгына бирибизди таанып, тани элекпиз. 5 aydan beri жумуш жүрүп атат. Баардыгыбыз Kasım Akeni tanıyız. Benim sunuşum Kasım Aka. Andan keyin Kasım Aka'dan başkanı bürünü şaylaş üçün biz iş yüzün murunuraak alıp başlayız керек эле. Бизден Кыргыз биримдигинин төрагасы көрсөтүш керек эле. Kengeş aksakallardın kengeşinin обязанности мынандай болот. Андан кийин рабочий группа создавать этишибиз керек 3 адам. Бүгүнкү күнү мына бирибизди тааныбайбыз. Мен ким экенин тааныбайт, бул ким экен. Андан кийин кандидатуралар өзүнүн самовыдвижениясын чыгарыш керек эле. Анан өзүнүн өмүр баянын айтыш керек эле. Мен Сатарбек мисалы Кара Сууда төрөлгөн өмүр бою айыл чарбасында иштеп келген. Деп туруп анан ошого карап туруп анан бул жерде баланс болуш керек. Бүгүн ондой баланс бизде жок. Ошон үчүн силерден баардыгыңыздардан суранып кетем, потому что бүгүнкү күндө баардыгыбызды Kasım Aka тааныйт. Kasım Akанын основной функциялары дагы эми бирөөлөр менен связь болот. Бирок кийинки төрагага ушу Kasım Aka өзү
өзü aldıda жүрүп ошо жигиттерди тарбияласа, 3-өө, 4-өө, ошондо реальный төрага шайланган болот. Мен ойм ошондой. Анан азыр эч кимди билбейбиз, Касым акеден башка билбейбиз. Эмне үчүн мени шайлабайсыңар? Мен просто айтам. Потому что мени билбейсиңер. Эмне үчүн Буланчты шайлабайсыңар? Аны да билбейсиңер. Башка бирибизди билсек билебиз, билбесек билбейбиз. Туурабы? Ошон үчүн менин жеке оюм, бул жерде Абдыганы сенин упущенияларың бар. Президент катары сен баардыгын бизге берип туруп, 10 күн калганда мына кандидатуралар шайлансын. Бул жигит высшее образованный немелер менен заниматься этет. Бул мына конкретный бир 3 адамды алып чыксаң, анан 3 адамдан биз конкретный бир адамды шайлап алсак, ол жакшы иш болот. Эми мен дагы бир немени айткым келет. Төраганы шайлаганда 55 жаштан 63 жашка чейин болсо, пайгамбар жашка чейин. Эмне үчүн? Эми 65тен өткөндөн кийин улуу аксакалды, мына пайгамбар жашына жеткен баардыгы бизде аксакал. Эми аксакал жүгүрүп жүрүп кызмат кылып жүрсө, тоже туура келет. Шуну дагы учитывать этишибиз керек. Ошон үчүн жаштардан койгула, жаштар иштесин, баардыгы жүгүрсүн. Эми мен мисалы да бул мен жеке ой. Ошон үчүн аксакалыбыз төрдө болсун, аксакал болуп отурсун. Эрте алдакени шайлаганда дагы мен айттым. Улуу аксакал деди биздин төрүбүздө жаркырап жайнап отура турат. Мына Турдалага жашы мисалы болур. Эрте алдакени дагы башка аксакалдар, Мамат экендер ошолор. Мына 63төн кийин өткөндөн кийин төрагалыкты койгула. Бергиле жаштар. Кылсын төрагалык. Потому что төрагал бул азыр менин алдында отырған ағам айтып кетті, бұл жөнлі ойын емес. Жүгіріш керек, башқа кылыш керек. Аксакалдар сіздер жардам беріңіздер. Мен ойым, жеке ойым ошол. Кеңеш беріңіздер. Кеңеш беріңіздер. Рахмат. Байызбеков Мамазалы аксакалыбызга аксы бириктирип, ушинтип баардыгын чогултуп жүрүп, шу турдагы Орозбаевди шайласа кандай болот? Анай карап отурсак, бунун ишинде өзүнүн иши да көп экен. Сураштырабыз да баары кандай болот, эмне болот? Азыр да айтып атпайбызбы? Бул жерде дагы иш көп деп. Бул биринчиси, экинчиси Темир Касым. Бул ошол биримдик башталгандан баштап эле чогуу жүрүп, анын кандай жумуштары болуп атат, эмне болуп атат, каяктан каяка кетип атат, кандай болуп аткандай, бунун иштин баардыгын көзүн илип көргөн адам да. Ошон үчүн ошондой адамды шайлап алсак, биз азыр анан кийин нарагы өзүнөн өзү кете берет. Анан биз баягы бу жерде мени шайласа мен нөл да эч нерсени билбейм да. Чынын айтыш керек да. Любой мына жердеги отургандарыбыздын көбүбүз эч нерсесин түшүнбөйбүз. Анан кийин ошону түшүнгөн адам деп мына Касымды көрсөтүп атасыңар. Мен туураган болом, мен да ошого кошуламын. Ошон үчүн ошону колдоп бериңиздер кааласа. Негизгиси бул адам билет деп ушуга келип токтолдук да. Калганын биз түшүнбөйбүз, билбейбиз, ошон үчүн башканы айта албадык. Жакшы сөздөр болуп кетти. Сапар айтмакчы баарыбыз бири-бирибизди тааныбайбыз. Жагы келип, өзүбүз келип алдыра келип сүйлөшүп кетип калганбыз. Эми мындай жатканда мен кыскара сүйлөйүн деп эле сүйлөйм. Мен чындыгында качкан көрүштүк постоянно жумушта алып жүргөн, тиги буну баары билген, ишке жумушта байланыштуу кишилер ушундай сабап жүргөн болчу. Азыр эми мындай карап турсаң, баягы возраст айтып калдыңар, башканы айтып калдыңар. Эми мындай жатканда кыскасы, Каскем деле биз баягы уже түшүнүп калдык. Өзү каякта болсо да мындай бир сатып калбай турган киши экен. Өзүнүн жумуштарын аткарат экен, башка жумуштарды эми аткарып атат. Ошон үчүн мен деле азыр кичинекей бир мен оога жокмун, мен просто мындай мнением айтып атам да. Ошон үчүн бул Турдан экенин эмгеги дагы бул жерге сиңип калган экен, бул кишинин эмгеги бар эле деп мен өзүмчө бул кишиге натыйжаны койдум эле. Эми мүмкүн болсо ошо көпчүлүктүн эмесине мен деле башыйм, Каскемдин өмүр эмесине коюп койсом деген мнением. Туура түшүнгүлө. Рахмат. Бул баары келип бириндикке келип кошулуш керек эле да. Биздики тияктан келди, бирөө бияктан келди.
anarxizm olub ketdi de özünçe bir, özünçe rek, özünçe rek. Anan aşağı men içi bizağı içim güydü. Kırgızlar bile böyle sayınına özünçe bir özünçe boluş boluna çıkıyor. Oturamazda. Hem hazır menen buna hazır buna aksakallar söyledi. Bunlardan жақсы. Ақсақал айтты 60 кішкене dedi. Тура. Мына жүгіріп ешіп жатқан адам болшы керек те. Мынаны арқысын ішіне отдыхать етіп, ақылымызды айтып тұрса деген болды да. Мен де ойладым міне. Тұрды алдын айттым ойладым міне да сол. Ағы пасаусы іштеген, жаман жақшыны көрген, ананы ажырата білет. Мен сол адам мен қылса деп. Бұл жағынан сіз қасымға совет бересіз. Оша. Мен көпшілік кімді қаласа, шоны мен замын. Жарыс сөз көре отап, Мамат Жүсіпқа сөз берсек тағы сөз, жарыс сөз қысқарса. Мамат Жүсіп, шөбеден Мамат таныстырып жасалған. Мен азыркы болып отырған чоғылышқа дейін жақсы дәуірге кетіп отам. Қасымды қолдап отауым, Қасымға да азамын, Қасымды жақсы білем. Bir neçe jыл қолымды жетекші болған, бұл қолымды жел алып кетсін, өзім жетек. Мен bir ғана кішіне ойлап тұрам, жаштардағы кішіне мен Қасым әкенің ордың қадимдіге істеп кете алам деген менен айта тұрған дедіңер болса айтсыңар, мен неден оқып жүрем, талаш тартыштарды башқаларды. Мен бұл жерде талашып алғылы, мұндай чоғылышта мен істеп берейін сіздерге деген дағы мұндай жүрегінде жалуарлар барсыңар ғой, айтқылы, ертеңгілі ақсақалды бар шоғылып алып, фаланшаны шайлап алды деген сөзді қуып отауыз да. Мен андай жерде көп жерде Doğru, ertağında kendine aksakallar şayla aldı da айтылып қалды. Biz atımız zaman demede öttü. Yani kim şayladı, kim koydu misal aksakallar bir yerden bilgenlerin demeklerini bile koydu. Hiçine ben bildim. İşte çıkanlar olsa aytıklar, ben işte böyle ne arkalar, havalar, yukarılar da. Anam, Dünyada yüzünüzde turup bana aytanlar altanlar olmadı. Zaman yerden yırtılıp yüreğinde çalvarlar aytıp alırlar ya ballar. Ben düşme kaldayım. Biliyorum. Hürmetli tuğanlar, yarışlarda gelişi boyunca topladık. Eminler var. Hazırki yarışı bu sözde çıkan 11 kişi söyledi. 11 kişinin içinden bir kişi Turdalekan'ı da etti. Kalkan 9 kişi, 10 kişi. 10 kişi kendim Kasım. Bu sunuş kıldı da. Benim kandidaturamı görsetken jigitke men razıçılık bildirem. Ben bu çoğuluşka çeyin uşul söz yürüp atkanda bardığın aytkanım ben aksakallıkta bolboyum. Sebebi men bu yerde Moskvada vaqtınçamın. Ertem jaz çıkkanda men ayakta Turkiyada biznesim var. Ertege Evropada var. Bundan 1 yıl 2 yılga ketip kalsam aksakalların töragası yok kalat. Anday joopkerçilikti alval yerde жүрүшүм керек болот тургандар деп мен өзүм саматылып алгам. Ошон үчүн мага мына айтайлык баарыңыздар маматырга келген баарыңыздар айтканыңыздар үчүн ыраазымын. Бирок ушул көпчүлүк азыр Касымдын кандидатурасын көрсөтүп атат. Ошон үчүн başka kandidat самовый emesler bolsa aytыңыздар. Ben baram, ben
болса анан кийин ушул колбасаларыбыздағы төрағаны бекітеміз. Колбасалардан башта Темиров Касым өзүн тааныштырып, автобиографиясын айтып, пландарын айтып, баягы депутаттыкка кетип атканда дагы өзүнүн немесин айтат да, программаларын мен мындай кылам деп. Ушул азыр талапкерди бардыгыбыз көрсөттүк, өзүнүн бир автобиографиясын, пландарын угуп койсок. Жашырбай ачык айтты. Айтарлык билет, айтарлык айтты. Эми мен өзү 1957 жылы 25 апрелде туулганмын. Өзгөн району Ичкесай айылында. Илгери билесиңер 10 жылдык эле класс бар эле, биздин айылда 8 эле класс бар эле. Өзгөндө Макаренко мектебин 2 жыл 10 жылда университетте бүткөнмүн. Şu kaçıncı yılı bittiniz Makarenko? 74. Ha, 74 bitip çıktınız. 74. Andan keyin Taşkent'te okuğa ötüp, Taşkent'te bir 2 yıl okugandan keyin atam kaza olup kalmadan ayılga gelsem, ketpeysin dep ыйлап турбаш менен мектепте иштеп калдым. Мектептен keyin андан keyin армияга алып кетти. Армияда 2 жыл болду. Ташкентте кайсы институт? Ташкентте кайсы окуу келди? Ташкентте Ташбиде, Ташкентский политехнический институт, отделение брожения, пиводелия, виноделия. Кейін дағы Горбачев келіп, жүзіндерін бары жоқ қылбанан кейін құрғызак болғанда қайра сүйінді. Рәсілі үшін бүтпекпі бары мен неме болбай қалады екен, психолог болбай қалады екен. Андан кейін 81 жылы Москваға келгенмін. Москваға келіп, мына Ломоносов университетіне тапшырғанмын. Рафакада, мен жашым өтіп, семейный болған, бала чақалым. Анан ошону бүтүрүп, мына Кыргызстанга кетебиз деп атканда развал болду. Ошол жерде калып калдым. Мына 40 жыл болду Москвада иштеп атабыз. 25 жыл ошо МГУда иштедим да. Мен сабак берген жокмун, преподаватель, так общественная работа, управление общежитияда иштедим да. Анан ошол жерде мага 4 комнат үй берди, садовничий. Көп ишенбейт да, кантип эле азыр ушинтип үй берип калсын деп, бул тарыхта болгон нерсе. Ал жерде үй бериш кыргызга деген аны башка кеп да. Андан кийин аны бүткөндөн кийин ошо жерде мындай иш башталды да, мигрант андай деп, анан общественный работа башталды. Мына 2000-жылы анан кийин Кыргыз биримдигин уюштуруп, ар бир $500 кошканда $500 чоңдум болчу. Кыргыз биримдигин ошо коомун уюштуруп, ошондон бери Кыргыз биримдиги менен чогуу иш алып баратам да. Андан башка багы мигранттарга жардам, башкалардан. Андан кийин Өзгөн коомуна шайлаштым, Өзгөн коомунун төрагасы болуп жүрдүм. Мына 5-немеде өткөзүп бердим. Эми мен жашым делегенде иштеп тургум, андай-мындай деп иштейм, анан мен отказ. Андан кийин баягы аксакалдарды чогултуп кишине неме кылдык, мени мурун эле айтып жүргөн, сен иштеп берчи. Жок, мен отказ кылып, аксакалдардын төрагасы. Мына Турсунбайды койдук, Райымды койдук, башкасын койдук, ошондой болуп келди. Медерди койдук, ушундай деп мына киши бар ошол жерде отурган. Анан келгенде ошо уюштуруп биздин мына Кыргыз биримдигинде. Анан ошондо дагы айтты. Давай аксакалды шайлап алалы, төрага кылалы деп мен отказ кылдым. Мен болбойм дедим. Анан кече багылар аксакалдарды 13 киши шайлап алгандан кийин жанагындай кылып. Анан мен сразу против чыгып, сразу Фейсбукка жазгандарын отрицать этип бүт барын неме кылдым да, оздорун жаап. Силер жаштарга үлгү беребиз деп атасыңар. Жаштарга чындыкты үйрөтөбүз деп атасыңар. А сен өзүң ошону бузуп атасыңбы? 10 адам чоңдуп алып тургандан кийин общий сүрөтү салып туруп, анан кийин мына мен шайландым деп атасың. Десем мына мага деди, а сен мен ордума болгонго аракет кылган турбайсыңбы дейт да. Анан мен
ayttım, aynen olmam men ağa. Sen ошо кылып атасың, дагы отказ берип жүргөм да. Мына мен өз билагым кече жакында эле анан кийин айтышып предложение кылып кишине иштеп берген дегенден кийин анан кийин мен өзүм да мына 2-3 күн мурун эле билдим. Баягы биринчи башталганда айтпадым, кандидатураны койгула кимдер коет, неме кылалы деп. Анан кийин ошондон кийин мага көп звоноктоп туруп ушундай кишинер иштеп берели деп неме кылды. Анан отказ кылышка туура келбей калды. Эми жашып жүрсө дагы замдарды жаштардан алып туруп анан иштешке аракет кылат. Эми ыр жазып мага неме кылып турсаңыз коштоп. Эми эмне биздин пландар эми мына бир жылдык баягы пландардын азыр мына шайланып калсам толтура иштер бар. Мына туура айтып өттү. Ал кыла турган иштер көп бар. Мына биздин мисалы үчүн кыргыз биримдигинин аксакалдары кандай жол менен кандай кылып туруп ушундай бириктирип бардыгын уюмдарды, коомдорду бириктирип, аксакалдарды бириктирип жаштарга кандай үлгү болуш керек. Мисалы үчүн азыр эми биз өзүңөр билесиңер, муну аксакалдар чогулуп туруп эле айылда. Бирөө жаман болсо чакырып туруп эле аксакалдар ортого салып туура эмес кылып атасың деп чечип койчу. Биз дагы ошого мына мигранттар көчөдө жүргөндөрдү, башкаларды уже баштайт звонок. Аксакалдар бизге ушунтат деп звонокторубузду келет. А биз чогулуп туруп аксакалдар чакырып, эки тарапты жараштырып мындай нерсе да болду жөнөкөй. Андан башка дагы бизде мына баардык жерде отурабыз, биз азыр бири-бирибиздин кайсы күнү туулганыбызды да билбейбиз. Алардын немесин алып туруп туулган күнү капкаларын неме кылып кичине болсо да көтөрүлүп калат деп. Эми кыла турган иш көп. Аны айтып берсек дагы толкуна. Ошон үчүн мен ошо отказ кылган жокмун. Турдалека айтып атпайсың, турдалека мен деле турдалека болсо деп неме кылам. Турдалека мен болсом мага турдалека мен айтсам айтып турат советник деп как мен дагы келип сурап турам. Не кылалы деп. Ошол анан кийин мага неме кылып айткан чоң рахмат. Эми шайлап иштеп отыруз. Касым менен тааныштык, автодилер, өмүр баян уктуңуздар. Эми сиздерден мындай регламенттен тышкары диаспорасынын президенти сөз сурап атат. Бул сөз андайлар деп. Бул маалымат сыяктуу эле. Азыр мына сын айтылып атпайбы? Муну мен туура кылам. Сатарын айткан туура. Ушул боюнча информация берейин деп атам да. Кыргыз биримдиги устав бар. Эми биз үчүн ал закон. Устав боюнча иш алып барабыз. Бизде азыр 16 сектор иштейт. Кыргыз биримдигинде. Ошонун бирөөсү аксакалдар кеңеши. Сектор жетекчилерinin правлениянын шайлайт. Ар бир мисалы мен как жетекчи ал жерге мен назначить ете албайм да, устав боюнча. Ошон үчүн аксакалдардын кеңешин сиздер өзүңүздөр шайлайсыздар. Сиздер кимди шайлап берсеңиздер, мен ошол киши менен иштешем. Бул сиздердин укугуңуздар. Анан 4 ай өттү, 6 ай өттү, баштап таанышкандан беричи. Бул касеке мен башынан мактап койсом, мен сунуштаган болуп калат элем, мен анда уставды бузуп койгон болот элем да. Азыр мына сиздер менен мамиле кылып келди. Эми 6 ай убакыт көп эмес. Азыр бизде 2 жылдан бери кел жатабыз. Мына 42 коомдук уюм жетекчилери менен 2 жыл убакытта аздык кылып атат да. Себеп коомбузда кээ бир чогулушка келбейт, информация албайт, ал кишилер боюнча таанышып. Бүгүн азыр шайлоо бүткөндөн кийин мен ойлойм, чогулушта биздин алып бараткан аксакалыбыз баарыбыз дагы бир жолу тааныштырат. Ошентип отуруп анан кийин коом күтөлөт да. Ошон үчүн сынды ар дайым туура кабыл алам. Айтыңыздар, ооба.
Anam moğol жерде hazır çoğuştun özün ereğresini kete verelim. Sizlerge kişiye malumat oldu da şöyle. Qasым akenin mına bardıq sunuşta qol qoyduq. Doğuş berdik. Endi Ақсақал тоқтап тұрады. Ақсақалдар да сіздерге де тең тұштарда, кичинелерге де ушун Ақсақалдын төрөгөнүн тапшырмасын аткарайык энди. Бул бир нерсе деп койду, ана майли дебейик. Айттыбы, убагында аткарсак ушу биримдик иштейт ошондо. Анан эртеңге, бир күнгө мен Ақсақалга мен ишим жок, мен жумушум жок дегенде онда иштебейт ол. Биримдикти иштетиш керек. Бардығыз біргелі іштетсек, ошонда иштейт. Ошону айтайын деген. Кимде-ким Темир Касым şu Kırgız birimlerindeki Ақсақалдар Кеңешінің төрағасы болып шайлансын деген бүгінгі Ақсақалдар doğuş verip koyacak. Karşı var mı? Kalız yok. Anda bir doğuştan Temir Kasım Ақсақалдар Кеңешінің төрағасы. Bugünkü çoğuluştun gün tertibindeki birinci mesele boyunca toplam kalıyor. Spravkanın özünü okber koyun ha. Yukarıdağı dakılatçının sözünü bu. Yarış sözgör çıkan Ақсақалдардың sözünü bu. Bugünkü çalkı çoğuluş toplam. Birinci, Kırgız birimdigi diasporasının Ақсақалдар Кеңешінің төрағасы көп doğuşqa ие болғандығына байланышты Темиров Қасым бекітілсін. Екінші, Kırgız birimdigi diasporasının Ақсақалдар Кеңешінің төрағасы Темиров Қасымға бүгінгі жиын бойынша социалдық сеттерге массалық малымат қаражаттарына шығару міндеттендірді. Şu eğitim toplum negizden kavlansın degen yollar. Az koşumçalar ben aytamam. Negizden kavlansın degen yoldaşlar kol götürüyor. Şunuzlar karşı kalız yok. Yok. Alımca koşumça var mı toplumda? Ormasaklarım şu anda işteşe turgan kandidatlar kança zamlarlarımız kança zamlarımız Üçü gökpa dökole olacak. Dökole olacak. Göster olsun, öyle olacak. Ondan bizde sorunlar. Kimle şu Ақсақалдар Кеңешінің yardımcısı, zamı 3 kişiden olsun degen yoldaşlar kolunu takıyor. Şunlar karşı kalız yok. Ondan 3 kişi var. 3 kişiye sunuşlar. Ve bir sunuş kıldılar. Satar Ақсақалдар. Bir zam daha var. Ahmet. Baba tekrar. İkinci zam daha bir zam. Bu nasıl oluyor? Sen ulaştın. Birinci efendim Karavan'ın zamı satar. Karası oldu. Daha bir Ahmet Çatkal oğlunun Ақсақалы. Bazarbek. Karakulca. Vaktim bolu olmaydı. Prezidentimizin Kengesi'nin çok elçilikte çok Ақсақалдардан екі Ақсақалдардан тең çıkmayın. Bu sizgerçi. Bazarbek. Bu sizge Ақсақалдардың tapşırması. Bizde informasyada malumat.
Базарбек bu жерде азыр отурган. Базарбек Айтал аке bu жерде отургандар. Касым аке үчөө. Кыргыз биримдигинин учредителдери. Сен милдеттүүсүң. Өзүнүн аткарымында. Анда 3 kişinin doğuşlama Karasu Koğumu'nun töragası Aksakallı Satar Aksakallı birinci zanlı. Ahmet zanlı. Bazarbek zanlı. 3 kişini gündegin şu yardımcı olup dayanmasın diye doğuşladı. Bir kötüreyim. Sen gayrı cümseyim desin. Karşı kalız yok. Anda şu toplamda buna koşumça oldu ha. Buna alınca koşumçası menen toplamdı. Buna iki produktan toluğu menen boş kolay koyan. Gündeki şu toplam kavlanmasın diye Şimdi karşı kalız. Anda gün tertibindeki birinci masada büyüktü. Kutlukta koylar. Buna razı boyunca ikinci gün tertibinde artık meselelerde koydu da. Buna bunda şey etkanda geçeki Bakkende olan topolar boyunca geçen biz buna Bakkende Oblası'nın cibitleri futbol olan yerine barıp biz ayttık. Tuğanlar çet memlekette yaşavatırız. Rusya'da yaşavatırız. Yerde Rusya'nın mizanları sıktanı. Yerde Tacik Kırgız'ın düşmanı. Bu granitsalı vaporosun iki memleketin yetekçileri var. Komisya tüzülgün. Koordinasyonu sovet tüzülgün. Oşolar demarkasiya, delimitatsiya çeçet. Oşoga bu yerde yaşavatkanına Arşenler'in var. Topoğlu'nun şu yerde alış bolula diye aksakallar dedi. Barda bayramda şahırdan gelen oturaslar özümüzlerin bayakı çoğunluğu yetkizip şunday neler olsa. Sebebi hazır Kırgızstan bilen Rusya başta alımemiz yakşılı bayakı soğuda satıkta kuyuz alıp koygan kezde dağı çet memleketten gelip işleyen adamlarla kuyuz alanda Kırgızstan'da oşanda jengildetilgen türde gражданлықты алынуға ақылшылығын берді. Қолдау бile geleydi hatta. Bakırköy gezde biraz özümüzden getip aldı. Topalım, Muştaş, bayakı her türlü çıkılarda yarattı. Bizge birinci yolu tarihte 30 yıla 40 yıla deportasyon oldu. Bunun bardığını özümüz için sağ oldu. Şoba Asakallar ister. Bunun törevasını da hakim Bu oğlunu vardık. Yerleşten hakim ister. Şu razlıyla şunu ayıp koyalım degen. Toplamdan alanlar ikinci gün sizlerde bu fikir olsa ortaya salanlara Şu yerde жүрген migranttарды сакташ керек да. Вот негизги максат биздики ошолор. Жанагы жүгүрүп барып группадан чыгып алып мына кетип атабыз, бияка кетип атабыз дегенди ар бир районун ар бир айылдардын, айыл өкмөттөрдүн, өздөрүнүн уюмунун төрагалары бар, ошолордун достору бар, группалары бар. Мисалы үчүн биздин өзүбүздүн аксакалдарыбыздын группасы 35 адам, биз Ак Жол айыл өкмөт. Ал эми калган Ак Жол ынтымагы деп айыл өкмөттүн жаш балдары менен кошулгондо 140 группада бар. Ошолорго керек болду чалып, бирден чалып туруп айтып түшүндүрүш керек. Бул эң биринчи маселе. Анан бияктан айтып кетти, жанагы узнос боюнча. Анан ул анча айтып атпайбы, эми аксакалдар дагы узнос төлөп отурса кандай болот деп. Бир жагынан өкмөт тегеле айткандар туура. Бирок мына жерде бир жакшы нерсе башталган эле. Билебиз да, Кыргыз биримдигинин картасы. Шуну унутуп баратабыз. Мына 4-5 ай болуп калды. Ben baldarda uyuşturup жүрүп, акыры макул дедип отуруп бизден бир нарагы 20-ны алган эле, кийин 30тан ашыгынын тизмесин бергенбиз. Ал жөнүндө мен Абдыганы менен байланышкан. Бирок мен кийин угуп калдым, берге 1000 адам болмойча типография баспайт экен. Ошон үчүн мына ушул жерге келгенде ар бир группага жеткирип, бардыгына түшүндүрүп, эми 10 сом деген
düşüp kalıp atar. Şimdiğinde de bizden kadar 10 sene emez 10 bin gelip çay içip koyup atar. Geyde, tuğra mı? Şunu 10 sene alıp koysa, erken airport'a varsa Ungut'a var eken, magazin'e varsa Ungut'a var eken, al 10 sene 10 ile günden keyin kaytat eken. Bunun bardığını şuna kaçırken, bunu oşonda, buna başta aytkan, eğer de biz oşonu kançaдағы санға жеткізіп алып, ошоны ишке киргизип алсак, ошондо биздин бюджет өзүнүн өз эле акча болот деп. Биз ошо ягын аракет кылышыбыз керек. Баягы чөнтөктөн чыгармай, бизде дагы ошо өзүбүздүн немеде бар, чөнтөктөн чыгармай. Адеп чыгарышы бир акыр жада эч ким болбой калганда биз ушундай немеге келгенбиз. Bir жылда bir жолу 1000 сом гана бермейт. Ошону ким мисал үчүн келе албай, неме кылып атса, bilet almay atsa, bir yaktan bilet alıp ket almay atkanlarga berip, kayra oşonu oşonele sunmada kaytarı oruna koyup boyunca söyleşmiyoruz değil mi misal? Oşonda oşonu ücret uçuyla boyunca tur öğretik. Araka beraber çıkmaydı. Şunday mesela, oşon için ben aytarım, janağı karta meselesini göğürek hareket kılaydı. Şu yerde bütün nakalar oturardılar, pristavitlerinde oturardılar, bağırdılar, grupalar var, yaşlılar var. Oşonları düşündürüp, şuna bir hareket kılaydı. Aytatman söz. Ben Özbek Cumhurbaşkanı. Katarak Özbek Cumhurbaşkanı. Ben Bişkek'ten bu Kalas rayonu. Bunu жаңап келдім, bu жаққа кіргізелікпін азыр. Азыр hem bu çoğuluş түткенде анан уақыт болғанда кіргізем. Ben tanıştырып қойып, мен бүгін ушул баланы алып келдім, жетелеп. Анан мына bu екінші Жапар досымды. Жапар досы бұл жаңағы еменің içinde. İçindeki Жапар полковник деген бала. Өзі Россияда служит еткен, морфлотта служит еткен, пенсияға шыққан, азыр адвокатский деятельностьменен іштейді. Бұл дағы Өзгөн районында ақсақал қатары келіп, қолының içinde жүреді. Ушуну таныстырып қояйын. Талас районы. Талас районы. Ақсақалдар жақсы танып оқуға болған. Başımızda ақсақалдардың тұрып, беремлекте ол жаштардың арап жүрген біз чоң сыймады. Менде мындайды ой болатады азыр. Төреға сөзгөндөн болбоду. Төреға кеңири иштешкенчи. Заңдарын региондордон кылып коюштар. Мисалы Кара суу, кагылжа, чапка, ушундай бе? Башка регион болды. Анан кейін ошол мен ошол колумду алыш үчүн мен мен ошондо ар бир региондон болгондо казан помощник көп болсо айып деле төлөнбөйт дерди. Он помощник кылганда иш санжыраны жыйноо боюнча ушундай эмне чектебей деле 5 жыл кылып региондон болсоңуз дейт. Төрөган ишин билгөндө жакшы деле бездешим ошо. Жарайт, жакшы. Akırkı, ikinci mesele boyunca şu toplarını bulmasam koyalım, gündeki aytılan topları kovalansın diye Sürümüzler, karşı kalız yok. Çoğuluş güttü, çoğuluşun atışı boyunca. Sizler yardım vermesengizler, Törağalar yetişmeyecek. Törağa Gruziyası olsa da Törağa cügür atar. Büröceler finans olsa da Törağa, Gümüşten aymanlar içinde Törağa. Sizlerden birinci sunanları var şu an için. Ben aslında bir kurtulma bir koşum çekilgizeyim degeni. Hazır buna yanılar ayı oyun bülgüleri etti. Hazır fevral, mart ötkünden geçti. Anan жайгы каникулга аракет кылып калат элчи. Список чогултканда ушул 2 айды биз кандай ударный дейбизби, же болбосо бир запасной карта, мүчөлүк карта боюнчачы. Мүчөлүк картага список чогултуш боюнча бир мындай
2 ayda kabul alınmayla var. Evet, udarlı meselesi diyor, aylar dep koyuyoruz diyor. 3 çocuk kartlarını 2 ay işlep koyalım, kalgan 10 ay işlep öyle duralım. Sizlerden kıynamayınca. Oşol mesela kandap kemizsek olur. Antpesekçi, bunda olur da. Birinci belirgin karttan değerleri, bize migrant pazarı. Burada şu 2 yıl burada Gürcan'ın Moskva'da işte bir gün Kamçatka'da bu. Ketip kalmadı. Anan biz Süleşkön proyektler canlısı fayda olup eskileri aktualisini joğutup koyuyorlar, tapsırgınlar. Hazır bunu da sözlükler görürsek erten 2 yıl ötürü olsa onu kılam demedin böyle. Üçüncü kaçkan yok. Birbirinizde sünöne kalağız. Onda ilgili bir kelime degen bolsa ilgili tutuyor muydu? Şöyle ilgili biz hareket kılıp şunu alıp kalkışımız gerek. Sağlar. Şu boyunca törağalar, azımlar törağayımlarda tartı otarız. Aksakallar kengeşi, anan ayallar kengeşi de hazır başka dengelde çoğuluşuk. Şunu tüşkün informasyonu metna akmat hareket kılıp bana saldı da salganda onu okuyup görsünüzdür de bir strakamenin familiyim oluşmasını yazıp jönödü. Ama anı okumuşağınız naburunda sapşayına gelip alsa al bölöktağından keyin 2-3 sapşayından keyin al atı jönünü yazıp jönödü adam. Anan keyin anı biriktiriş gerek de öyle kursunuzdur. 2 kişi olsa var da 200 kişi, 2000 kişinin kantık çoğultuş mu? Bayağı ne baytınca. Arki sложный neresi olup olur. Geçke işlemge iş kılbayçı, oturuş gerek. Ağır bir adam şu, anı amrabot etişin şu. Bunu şun için. Bu boyunca hazır emin vaktınızlar dağılım gelmeye taradı. Çayın üstünden söyleşiriz. Bu boyunca informasyon alıp şuna 2 ay işlep koyulur. 2 ayın içinde toluk sene megada barı şey olsa dağılır 20 bin adam düşüp koyuyoruz. Yok, şun beni işe girip etediler mi o? Google tablitsanın İngilizce pozisyon olmuş yapmışlar. Google tablitsanın İngilizce pozisyon olmuş. Google tablitsa var. Meni kirgizip koydasınlar, ben kirgizip koyuyorum. Şunu kirgizip. Anam, bana benzin boyunca aytılıp koyuyor. Hem Rosneft'i bilesinler de. Samay Rusya boyunca hem de estik köptörüyor kampanya. Oşolur hem bizi kütlük diye gücünüz şey. Sabah anam için olan benzin şekeri ve olduğundan netten aytaslar. Onun işine benzin şekeri düşün, maşın aydaranlardan 6000 adam geliyor. Takside, ceke maşın aydaranlar, takside Gruzoy maşın aydaranlar 6000 adam geliyor. Var bizde hiç hazır. Bunu Moskva'dan algan yok mu? Statistika boyunca bizde bir yıl burada takside işleyenlerin sanı 5.000 kişi var. Kırgızlar, Kırgızistan'da. Kaç kişi? 5.000. Ben bu жерге özdük ceke bençik başına adam, anangin gazet, Gruzoy başına adamlar kalsa 10.000'den aşıp eder. Ondan da yok. 50 mi? Statistika boyunca 700.000'de erden 10% diyecektim bunu. 34% statistika boyunca 34% Sen ben otursak bu inşallah gitmeydi. Şunun için sizlerin inisiyatif götürüp bana bugün aksakallar kengeşi tüptürdü. Adam kalırsa bir cümleyi keyin ayallar kengeşi tüptürü. Aldağı başka strukturda var. Onlar da şekil gitsek, bana madaniyat tüptürdü. Madaniyat sektör işteydi. Biz de sektörü işteye başladı. Nolcanda özgürlük kurultastırıp, kamanatlar yazıp dursa tangalmamız var. Bu yeminle şu bayağı sizler aytkan ideyalardı işe kirgizip produkt alsak dağı, kiyim alsak dağı Kırgızlardan alalım degen ideyani aytmadık gerek. Özümüzde de aytmazlar. Sabah keltirgenmiz, evreylerde bir sabah keltirgenmiz. Oşol boyu limege yerteli geç bari ötüşürüz gerek. Antpesek kel Tatarı biz bölüge koyayız. Oşol için hazır 2 ay çocuk kartı işteyiz degen toplam boy bölüge kirgizeyelim. Oşolu kolda koysamız var. Ana kolda görmeden bugünden başta İşte başlasın. Bunlarla koy milletten öyle harbi ayda cimmadan ikisi tavuk koyuyorsa. Burası mesele bak, razne mesele olacak. Hakkını okuyasın olacak.
birinci Kırgız birimliği koğumluğun diasporanın kartasının üçöylü kartası. Hizmeni koyucu boyunca 2 aylık jariyalansın. Rayonluk şahitlik sakallarına, törebalarına şimdi milletlendirilsin. İki punktan, buna ikinci mesele boyunca toplam, gündeki şuradaki iki punktan toplam kolumuna ne var? Burada karşı kalız yok. Çoğunuz bitti.